8-те. Баткен облусунун эли үчүн дагы бир жакшы кабар орун алып турат. Лейлек районунда коронавирус илдетине чалдыккан деп катталган үч жаран бул илдеттен айыкты. Алардын алгачкы анализдеринде илдеттин белгилери аныкталып, изоляцияга жаткырылган. Дарыгерлердин катуу көзөмөлүндө болуп, дарылоосунун натыйжасында үч жаран тең сакайып, үй карантинине жиберилди. Биздин Тажик Республикасынан окуп жаткан, билим алып жаткан студенттерибиз келип, положительный, то есть эме, ошол вирустун бул организмге жуккандыгы жөнүндө маалымат келип түшкөндөн бери, 15 күндөн бери ушул биздин Лейлек аймактык ооруканасынын ак халатчан баатыр кызматкерлери, мына, Жапар Доскулов, Музафар Абдалимов, мына кыздарым башкарган медициналык кызматкерлер бул оору менен күрөшүп, ушул үч студентибиздин ден соолугун кайрадан өз калыбына келтиришип, бүгүн Оштогу лабораториянын жыйынтыгы келип, баардыгыбыз кубанып турган учурубуз.